Ушундай тексттерди жазыш үчүн экинчи слайдка өтөбүз. Вставка менюсунан надпись ке киребиз. Надпись ке кирип, бул жактан биз «Куттуктоо» деп жазып алабыз. «Куттуктоо». Андан кийин бул текстибизди чоңойтобуз. Текстибизди чоңойтуп, бул жерде мен 180 деп алайын. Бул жактан Arial Black дегенге алып, эми бул текстибизди жылдырып алабыз. 150 кылсак да болот экен, 150. Эми ушул текстибизге сүрөт кошушубуз керек. Ал үчүн рисунки ге кирип, мына картинка тандап алам. Бул картинканы чоңойтуп алам. Ушул жазуунун бетин басыш керек. Басылгандан кийин «Переместить назад» дегенди басып, эки сүрөттү бириктирем. Эки сүрөттү бириктирип, мына форматка кирем, «Объединить фигуры», пересечение ни тандап алсам, бизге мындай болгон куттуктоо жазылат. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Ушундай видео неме оригиналдуу жазууларды жазып алсаңыз болот.